Саламатсыздарбы! Бизге Сенемед клиникасына 8-ноябрь күнү 3 жаштагы Усман деген бизге пациент келди. Диагнозу келгенде аллергический ринофарингит деп келген. Келген убакта осмотр болгондо балада частый кашель, сухой кашель, насморк, чихает, чүчкүргөн, ушундай белгилери бар эле. Анан биздин холистикалык ыкма менен бала дарылоо ыкмасын алып баштады. Бүгүн төртүнчү күн болду. Кудай буюрса, аябагандай мындай тез арада жакшы жыйынтык берип жатат. Балам аллергический бронхит деп ар жака бардык, больницаларга. Анан результат бербегендиктен бул жака келгенбиз. Анан кийин балам эмне болорчу, ушу тамак ытышып эле жөтөлүп, чүчкүрүп, одышка берип, ушинтип ооручу эле. Азыр, шүгүр, мына төртүнчү күн жакшы балам, буюрса.